Жаңыл кеттау. Акмамбет кызы менен азыр пляждан келетабыз. Жаңыл, эсалы кандай болуп жатат? Салам барыңыздарга. Эсалы аябай кандай сонун болуп жатат. Өзүңүз көргөндөгүдөй. Өтө сонун атмосфера. Чындыгында эми башкаларга кандай билбейм, бул менин биринчи саякатым. Буга чейин деле башка жака барып жүргөнбүз, бирок эң чоң деңгээлде саякатым биринчи жолу. Анан дагы мага компаниянын өзгөчө бизге уюштурган ушундай сонун атмосферасы аябай кандай жакты. Социалдык деңгээлде сонун жогорку деңгээлде уюшулган. Албетте биз өзүбүз деле эс алышыбыз мүмкүн, саякаттай алышыбыз мүмкүн, бирок мындай деңгээлде болбойт. Гарантия берем, себеби мындай деңгээлде болбойт. Себеби компания болушунча бизге эң сонун эмоция тартуулоо максатында өтө жогорку деңгээлде уюштуруптур да. Вот ушул нерсени биз только ушул компаниянын аркасы менен гана көрө алабыз да. Өзүбүз келишибиз мүмкүн, өздөрү келе салгандарды деле бул жерден көрүп атабыз, бирок биздегидей эс ала албайт аларчы. Азыр мени бир неме тосуп Белоруссиядан экен, айтат мына бечикти көрүп эле все таки ушундай эме тагынып жүрөсүңөр, откуда вы, деп атпайбы? Анан ушундай компаниядан фабриктен десем, ал кызыгып даже менин номерим алып калды, можно эме кылып жазылсам болобу депчи. Вот элестеткиле, даже бизге ушул жерде жөнөкөй эс алып жүргөндөр да кызыгып атат да. Вот ошондуктан кыздар, иштеңиздер, жөн эле отурбаңыздар, биз деле сиздерге окшогон эле жөнөкөй эле домохозяйка болчук. Мынакей азыркы учурда саякатчыбыз. Ооба, биздин биринчи саякатыбыз болуп атат да. Менин да биринчи саякатым, бирок ошол биздин иштеген ишибиз, ошол учурдагы иштегенибиз азыркы саякатка мындай татыктуу эле. Ооба, татыктуу болуп атат. Себеби мындай да, мурда деле башка жумуштарда иштеп жүргөнбүз да. Бирок мындай сыйын көргөн эмеспиз да. Бул жерде плюс жумуш классын и ошого жараша сыйын көрсөтүп атат. Мынакей сен иштедиң, сен ушуга татыктуусуң, мынакей эми эс алгыла деп эс алдырып, бизге ушунчалык деңгээлде шыктандырып атат да. Кайсы жерде бар мындай нерсечи? Мен толуп турган жерде көп эле жерде иштеп келгем, бирок мындай сыйын урматты көргөн эмесмин. Ооба, акчасында берип атат. Канча жылдын ичинде сеники результат болуп атат? Мен өзү бул результатка 3.5 айда эле жеткем. Бул саякатты мен 3.5 айда эле уткам. 3.5 айда уткам. Эми мынакей баягы карантин болуп калып, эми келип атабыз да, эми буюрса Кубаны, эми 3.5 айда ошол нерсеге жетишсем да, 1 жылдын ичинде Кудай кааласа толтура саякаттарды утууга аракет жасайм, утам. Анан менде бир эме болду, көзөтчү статус званием, жанагы 5 звания жаап келгендерди таганын көрүп алыптырам. Сөзсө кылып отурдум. Мен кийинки саякатка, Куба саякатына 5 звания жаап барам буюрса. Старший, серебро, золото, рубин, бриллиант. Жаап бриллиант болуп барам деп сөз бердим. Вау, күтөбүз. Ушу Кубадан дагы ушундай интервью алам. Мен бриллиант директор деген. Мен бриллиант болдум деген. Ооба, мынакей 5 статус жаап келдим дегенчи. Кудай кааласа иншалла кылабыз десек эле кылат экенбиз. Кобуздан келет. Болгону мындай, мен билем да, если чындап иштеп койсок болот да. Биз өзүбүз кылбайбыз, өзүбүз жаап колдонобуз да. А так бизде баардык нерсе бар. Анан да мен мурда ойлочумун да, Өзбекстанда иштеш кыйын депчи. Мен азыр вообще башка ой менен кетип атам да. Өзбекстанда командамды вау кылам депчи. Прям 1-2 директор чыгарам ал жактан деп максат кылып атам. Буюрса, ал жакта командам бар, бирок анча көңүл бурбаганмын да. Бул жакта 320 адам Өзбекстандан келгенин көрүп алып вообще тура албай атам. Вообще Өзбекстан аябай жарды. Кечээ интервью алдым, бриллиантовый директорунан интервью алдым. Прям алар мастер класс менен иштейт экен да, домашний кружоктор менен иштешет экен основнойчу. Анан аларда основной беткі уход, мынагу солнце защитный кремдер өтө кетет экен, жакшы кетет экен, ароматтар жакшы кетет экен, анан косметика для дома жакшы кетет экен да буларда. Анан жанагы буттун жарылганына крем барго, ошол кремди аябай сатышат экен. Гладкий пяточки, аябай сатышат экен, ушул жөнүндө айтышты да. Демек ушунча мамлекетке ушул нерсени көрсөтүп атат, ушунча жана батпай калдык го, көрдүңүз э. Биз иштебей эле жүрүппүз да кыздар. Ооба, ооба, иштешибиз керек. Иштебей эле жүрөт экенбиз, башка өлкөнү көргөндө ошондой бизге эме келди э.
Өзү ушундай окруженияга чыккандан эме болот да? Ооба. Мээс өзгөрөт да. Ооба, ооба. Чыгыш керек экен, действительно, мындай бир жерде жүрсөң, жакшы эле болуп атат, нормально жашоо, вроде нормально деп жүрө берет экенсиң, но мындай деңгээлге чыкканда көрсө директор булар 3%дей болуп калды деп айтыш эле точно ошондой болду го бирок таптай болуп калдык. Мындан кийин ушундай бир кооз жерде сонун эс алуу болуп жатат. Кудай буюрса бүгүн 5-чи күнү азыр обедке келе атабыз, пляждан чыктык, обедке келе атабыз. Сонун обеддагы бүгүн дагы кечке чейин сонун эс алабыз. Кече эме ким бирөөсүнүн көзү айттыр го, даже жегибиз келбей калды уже депчи. Көз экен да адамдачы, көзүң тойсо сен көөдөнүң ток болуп экен да. Ошон үчүн биз көзүбүз менен болушунча кооз жерлерди, кооз нерселерди, кооз окуктарды көргөнгө аракет кылышыбыз керек экен. Ошондон биздин көөдөн тоет экен да. Биз баягы көбүнчө өзүм тойсом да көзүм тойбой атат дей беребиз го. Ошон үчүн биринчи көздү тойгузуш керек экен да. Биз азыр могу аябай сонун нерселерди көрөбүз, көзүбүз тоюп калган да. Даже кусагыбызды эле ачпай калды го. Ооба, башында тим эле толтуруп бүт нерселерди алып го, жесең жебесе көзүм таттыгына ашып калып а. Да, азыр эми бардык. Но бассейн десе мен тим эле бассейнге ошо кирип кеттим 14-чүнө. Азыр ошо бассейнге деле тойдук. Апелдин өзүнө унагы ушунча күн аябай сонун экен а. Узак күн. Ооба, сонун экен. Кыскасы сөз жок, сонун. Ийгилик. Биз обедке келдик. Баарыңыздарга ийгилик, бриллиант болуңуздар. Сонун биздер, прям сонун. Супер.